Assalamu alaikum, geçki salam, hurmatlı mekendeşler, patriottor, kırgızstandıklar. Ben kayrılıp çatkan sebebi, mına Sadırbayke çıkkanına 10 gün boldu. 10 gündön beri bular Sadırbayken kolutun tuşap koyup iştetpeyip çatta. Sadırbayke kanday jol menen ketti, mına mıyzamduu olsun, mıyzam çeginde olsun dep, bayağı karakçılık jol menen emes, baskınçılık jol menen emes, мындай мыйзамдуу жол менен кетейин десе эми булар мыйзамдуу жолго салып алып Садырбайкени дагы бөйрөктөн шыйрак чыгаргандайчы жумурткадан кыр чыгаргандай улам тиги кырын чыгарып бул кырын чыгарып тиягынан бөйрөк шыйрак чыгарып айтор Садырбайкени булар иштетпей атышат. Сөз тармактарда Садыр Жапаровтун тарапташтарын кайрадан митингге чыгууга чакырган билдирүүлөр тарап жатат. Анда бийликтин аракетине нааразы болгон колдонуучулар эртең түшкө мал Бишкектин эски аянтына чыгууга чакырыкташтоодо. Бирок Бишкекте өзгөчө абал режими өкүм сүрүүдө. Мыйзам боюнча бул учурда митингдерге тыюу салынган. Эске салсак, бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Садыр Жапаровту премьер-министрлигке бекитүү боюнча токтомду жогорку кеңешке кайтарып берген. Булак Спутник кечи. Ассалому алейкумдар, мынаки. Түп району Талдысу айылынан. Мына Кудайым буйурса чыгып атабыз, азыр жолго Кудайым буйурса. Бүгүн канчасы? 13. 13, э? 13 саат канча болду? 7. 7 болду саат. Мына азыр тамактанып алып, кайра Бишкекке чыгып атабыз эми. Башын баштаган соң эркекче до конца кетели. Кудайым буйурса братамды колдойлу. Мына маяктагы масса, азыр тияктан дагы масса келтат, Кудайым буйурса. Общий талуусудан 100 бала чыгып атабыз. Тамактанып аткандар могулар. Экинчи поток кылып атабыз, анткени мыякка батпай атат эл. Ошол мына Кудайым буйурса до конца эми. Кыргызстандын жигиттери баштаган соң до конца чыгалы эми. Агабызга Кудайым буйурса колдоо көрсөтүп, атактети шакалдарды Кудайым буйурса жеңебиз, Кудайым буйурса. Кыргызстан алга, Кудайым буйурса. Урматтуу мекендештер, мен Садыр Жапаровдун өзүнө жолугуп сүйлөшүп чыктым. Эртең саат 12де Бишкек шаарында эски аянтка Садыр Жапаровдун колдоочулары чогулат. Келиңиздер, Садыр Жапаровду колдойлу. Булар иштеткиде эмес, бул жүзү караларчы. Бул жүзү каралар иштеткиде эмес. Келип туруп ушуга до конца туруп коелчу. Садыр Жапаровка карматалычы, тактынды карматып туруп, премьерликти алды. Эми президенттин полномочиясын алып туруп, буларды ошого вынуждайт этип, ошого булар моюнсунбай атат. Эл келбесеңер, кыргыз элим келип бергилечи, булар моюнсунбай атат. Эл тарап кетти деп элечи отурат. Муякта эл кылкылдап бүтүп отурган менен иши жок булардын, көрдүңүздөрбү? Чыныгы жүзүн көрдүңөрбү? Жанаракаев Канат Исаевдин чыныгы жүзүн көрдүңөрбү? Кыргыз элине жакшылык кыла турган ою жок булардын. Кайра мыйзам талаасына салып туруп Садыр Жапаровду мояктан премьерликтен түшүргөнтат булар. Бийликтен кулаткантат. Биздин элдин бийлигибизди, элдин үмүтүн кулаткантат. Урдаганатат булар. Ага жол бербейбиз биз кыргызстандыктар. Келиңиздер, бул биздин мыйзамдуу укугубуз. Эртең саат 12де. Эртең канчанчы сыйло? 14. 14-чү октябрда саат 12де эски аянтка келиңиздер. Туруп эле Садыр ага үчүн.